Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогорку кеңештин басмасөз кызматы даярдаган күн тартибинде программасын көрүп жатасыздар. Бүгүн жогорку кеңештин жыйындар залында ар кандай маселелери каралып жатат. Анда депутаттар таза суу, кышка даярдык, бала эненин укугу, мындан башка дагы көп түрдүү көйгөйлүү маселелерди көтөрүштү. Аларды кантип чечүү керек сунуштарды өкмөткө жолдошту. Анда эмесе биз менен чогуу бирге көрүңүздөр. Саламатсызбы, сиз моу карапайым калктан келип жаткан кайрылуулар боюнча маселени көтөрдүңүз бүгүн жыйындар залында. Дегиле ушул мамлекеттик турак жай менен камсыздандырууга кандай аракеттер көрүлүп жатыптыр? Ошол боюнча толук айтып кетсеңиз. Бул эгерде ошол камсыздандыруу компаниясына айыл жергесинде 50 сомдон ай сайын төлөсө, эгерде ушундай кырстар болуп кеткен кезде жакшы суммадагы ошол камсыздандыруу компаниясы акча төлөп беришет да. Элге бул аябай жакты. Бирок бир гана жери айыл жергесинде элде акча жок. Айыл жергесинде көпчүлүк 90% элдин үйүндө документтери жок. Документтери жок адамдар ал турак жай камсыздандыруу компаниясына катыша албайт да бул эми концепциясынчы. Ошондуктан мага кайрылуу жасашты, мынакей бир үйдүн документ жасоо үчүн 18 000–15 000 сом акча кетип атат. Канча очередьте күтүп турабыз, эртең кечке дешипсе эртеси күнү келебиз, ушинтип убакытта кетип атат. Анан ушуну кандай кылсак деген бир кайрылуулар болуп атат да. Мен өкмөткө сунуш кылып атам, ушул убактылуу бир группа түзүп, мисалы госрегистрдин өкүлдөрүн, администрация, райондук администрация, архитектура өкүлдөрүн жана айыл өкмөттөрдүн кошуп туруп эле баарын бир группа түзүп эле жер жерлерди кыдырып келип, элди кыдырып, ошол документтерин жасаганга арзан баада, жеткиликтүү баада, тез убакытта жасай берсе, ошо элдин баары эле ушул мамлекеттик ушул турак жайды камсыздандыруу эмесине акча төлөгөнгө даяр да, элдин баары даяр экен да. Саламатсызбы, сиз маданият үйлөрү айыл жергесиндегилер ушу кароосуз калды, аябай ыйлай турган акыбалда экенине токтолдуңуз. Өзүңүз барып жеринен таанышып келдиңизби? Өкмөткө кандай сунуштарды бердиңиз? Бүгүнкү күндө мына айылдарга барсаң, маданият үйлөрдүн эшигин чөп басып, тикен басып жатат. Ичиндеги акыбалды айтпай эле кое берейин. Ушуну инвентаризация жасап, ушуларды оңдоп түздөп, айылдагы жашоо тургундарыбыздын жашоосун кичине бир оңдосок дагы жакшы болот эле. Кечээ күнү эле мен мына 22-23 ноябрда Сузак районуна барып келдим. Ошол жерде мына Швейцария посольствосу менен биргеликте Хелвитас ассоциациясы уюму биздин айылдарда паркты жандандырып калып кеткен, кароосуз калып кеткен паркты, насаждениялорду жасап, детский площадка коюп, Wi-Fi өткөзүп, ошол жерде бир жакшынакай бир айылдыктар эс ала турган шарт түзүшүптүр да. Ошондой бир оңдоо иштерин жасасак, көп деле каражат кетпейт, бирок ушундай иштерди жүргүзүшүбүз керек да. Адам ресурстары боюнча, суу маселеси боюнча бүгүн ар кандай маселе саатында көтөрүп кеттиңиз, ошолор боюнча айтып бересизби? Бүгүнкү күндө маселе ушундай турат. Ар бир адамдын жанагы мүмкүнчүлүгүн ачыш керек. Ар бир адам аракет кылыш керек бизде Кыргызстанда. Аз болсо да саз болсун деген сөз бар. Эгерде биз ар кимибиз аракет кылсак, бул чоң байлык болот экен. Тазалык маселеси мисалы үчүн, айланын чөйрөнү тартипке кармап, мисалы бир мисалы элестетип көрсөңүз, бир үй өзүнүн үйүнүн айланасын тазалайт. Кашаларын оңдоп коет, жолдорун оңдоп коет бир адам. Ошону мисалын жолун бүт Кыргызстан колдосо, бир адам үчүн, бир үй бүлө үчүн бул аз эле нерсе. Эгер баардыгын көрсө, бул миллиард деген сомдун тегерегинде иш жасалып турат. Көрдүңүздөрбү, бул инвестиция болуп эсептелет. Ошол убакта элдин шаарты оңолуп калат. Биздин көрүнүшүбүз жакшы болот. Бизге болгон мамиле өзгөрөт. Бул карабайсызбы, мисалы үчүн Германияга барсак, Францияга барсак, Японияга барсак, ар бир үйдө тартип бар. Аны бир мамлекет жасаган жок да, ар бир адам өзү жасат. Ошол эле мисалы үчүн жүрүш турушубуз. Ушул жагына көңүл буруп атам да, адамдардын жүрүш турушу. Мисалы үчүн кетип атсаңыз көрөсүз, биз дайыма айнектерди ачып бутылканы ыргытабыз, кагаздарды ыргытабыз. Үйдүн айланасындагы этаж тамдарын карасаңыз тазалыкка көңүл бурбайбыз. Ошону мобилизация кылып, аракет кылып, бир демилге болуп элдин ар бир адамдан аракет кылсак, биз көп нерсени жасап коебуз. Өкмөт, ошол эл түзгөн өкмөт, жоопкерчиликти алган өкмөт ошол элди багыттап, үндөп, мобилизациялап, ошону түшүндүрүп, СМИ аркылуу ар кандай ресурстарды колдонуп туруп
ушон багыттаса бюджетти эле карап отуру бербей, ички ресурстардын эсебинен бир көп маселелерди чечип койсок болот экен. Ошонун аркасынан биз жашоо турмушубузду оңдоп алабыз, кыргыздарга болгон ойду, мамилени оңдоп алабыз. Чын эле биздин өзүбүздү өзүбүздү урматтай баштайбыз. Мына заманыбыздын залкар жазуучусу болгон, анын аты Жусуп Мамай. Ушул киши көзү тирүүндө Кыргызстанга эки гана жолу келген. Бул Саякбай Сагынбай Манасчынын мааракесине, анан Манас атабыздын миң жылдык мааракесине келген болчу. Мына ушул киши көзү тирүү кезинде эмне деген эмгектерди калтырган жок. Биз ар дайым ар качан бир качан Манас деп Манастан уран чакырып Манас деп сыйынып келебиз. Бирок ошол Манас эпосун даңазалап бизге тарыхтан тарыхка калтырып сактап тактап каттап келген кишилердин мааракелери көз жазында калып атат да. Мына Жусуп Мамайдын эмдиги жылы Кытайда чоң салтанат менен 100 жылдык мааракеси өтөт экен. А мен Кыргыз Республикасынын маданият министрлигинин эмдиги жылы Жусуп Мамай жөнүндө бир дагы иш чараны көргөн жокмун. Бул деген адабиятка маданиятка болгон чыккынчылык. Мына кесиптешим Адыл Жунусов ушул маселени көтөргөн да, бул көз жазында калыптыр. Бунун жазган каты өкмөткө барса өкмөт мэрияга жылдырып жүрүптүр. Мэриядан болсо мораторий деп турду. Эй, кыргыз эл батына ушундай залкар адамга эч кандай моратория, эч кандай токтомдор тоскоолдук жаратпаш керек. Бул биздин атуулдук парзыбыз, бул биздин Манас атабызга, Жусуп атабызга кыла турган биздин таазимибиз. Ансыз бул болбош керек. Мен ушундай сунуш киргиздим. Бүгүн Карганды маселелерди алып калганда жогорку кеңештин токтому аркылуу Жусуп Мамайдын 100 жылдык мааракесин Кыргызстанда зор салтанат менен өткөрүү боюнча профилдик комитетке тапшырма берүүсүн өтүндүм. Эми ойлойм, ошо профилдик комитетте Жусуп Мамайдын 100 жылдыгы боюнча иш чаралардын мерчемин бекитип, ошо Кытайда өтө турган мерчемдерге катышып деги эле буну биз көз жазында калтырбыз. Керек болсо ошол 100 жылдыгына карата эмдиги жылы Кыргызстандагы Жусуптун жана Чыңгыздын жылы деп аталыш керек. Анткени бир залкарга 90 жылдык, бир залкарга 100 жыл болот атпайбы туулган күндөрүнө. Мына ушул эки кишидик, Чыңгыз Айтматов дагы, Жусуп Мамай атабыз дагы өмүр бою Чыңгыз Манас атабыз үчүн күрөшүп, анын улуу мурастарын сактап келген аракет кылышкан. Мен ушул жылдын башында ушул жөнүндө маселе көтөрүп 100 жылдыкка карата бир көчөнүн атыны, анан облустарда болсо да дагы бир башка көчөлөрдүн атыны, Бишкекте болсо айкелин тургузуп, анан бир көчөнүн атыны берсек абдан жакшы болот эле дегем. Анан кийин маган колумга ушу мораторий деген кат келди мэриядан. Анан ушул ойдон токтоп калган. Анан биякта азыр Момбеков экөөбүз дагы кеңешип буну аягына чыгарбасак болбойт деген чечимге келдик да. Анткени буну аягына чыгарсак, бул Кыргызстандын аттан Кытай элине, Кытайдагы кыргыздарга чоң белек болот да. Биз 1 миллион доллар же болбосо айбдан чоң белектерди алып барганыбыз бекер. Биз ушундай бир көчөнүн атына айкелин тургузуп барсак, эмки жылкы 100 жылдыкка Кытай элине, Кытайдагы кыргыз боордаштарга берген чоң бир белек болуп саналат да. Саламатсыздарбы? Бүгүн ар кандай маселелер саатында сиздер ушул көп аялдуулукка болгон өзүңүздөрдүн жеке пикирлериңиздерди айтып кеттиңиздер. Мында аялдардын, балдардын укугу тебеленип жатат дегенчи, ошого кененирээк токтолсоңуздар. Жакында эле, канча болуп калды, жарым жыл болуп электе, жогорку кеңеште 3 окууда анан президенттин колунда коюлуп калды. Үй бүлөлүк зордук зомбулукка каршы мыйзамды биз кабыл алганбыз. Ошол мыйзамдын берелелерин окуп чыксаңыздар, эми зордук зомбулук деген жөн эле тиги изнасилование, убийство эмес да, ал жерде психологический моральный насилие деп коет да. Ошол жакында эле биздин 2-3 күн болуп калды го, биздин ажыбыз, Чубак ажы, белгилүү ушунча эл сыйлап жүргөн адамыбыз, мен экинчи аял алып, бирок биринчи аялым абдан капа болуп атат, кыйналып атат, страдайт деп айткандан кийин мен бүгүн омбудсменге, профилдүү органдарга кайрылдым да. Ушул мыйзамдын аткаруусун текшерип көргүлөчү. Ал жерде конституцияга ылайык болуп, ар бир жараныбыз эркек болобу, аял киши болобу тең укуктуулукка ээ болот да. Анан карап көрсөңүздөр, эгер ошол күйөөсү аялын психология же моралдык жактан травма кылып жатса, бул да ошол мыйзамга шайкеш келбей калат да. Анда бул деген ошол мыйзамды бузуп, кандайдыр бир зордук зомбулукка аял кишини учуратып жатат. Ошону мен ойлойм, биздин правоохранительный органдарыбыз текшерип тастыкташ керек да. И жоопкерчиликке чакырыш керек. Өз негизи эч качан ошол баланын мындай көңүлүн эч ким албайт да, эч ким аны ойлобойт.
бизде тилекке каршы көп учурларда ушул балдар жөн эле атасыз калып атат. Анан эки аялы бар болсо ушул көңүлсүз калып атышат. Ошон үчүн бул өзү негизи көп аялсыздык конституцияга каршы келет. Ошондуктан сөзсүз түрдө биздин органдар ушуну текшериш керек. Ар кандай маселелерден сырткары дагы бүгүн жыйындар залында кандай мыйзам долбоорлору каралат, аны сиздер түз эфирде Пирамида телеканалы аркылуу көрсөңүздөр болот. Бардык саясий жаңылыктардан кабардар болуу үчүн Кеңеш KG сайтына кирип, парламент радиосун тыңдаңыздар. Жакшы калыңыздар.